Менин кандидаттарга суроом деле жок, эми баардыгыңыздар эле татыктуу экенсиздер. Аны эми кандай шайлайбыз, азыр маңдайыңыздардан көрөсүздөр. Кимиңиздер болсо дагы алдын ала куттуктап кое берейин. Жыпар Жекшеевич, сизге суроом да: 485 миллион сом каржыланат мамлекеттик бюджеттен, анан рекламадан канча түшөт? Сиздер каржыны дагы көзөмөлдөйсүздөрбү телеканалдын? Токтотуп тургула, мен убактымды. Рекламадан азыр мен так суммасын, себеби рекламадан түшкөн акча бир калыпта, дайыма эле бир суммада түшпөйт да. Ал рекламанын өзүнүн баягы жүрүшүнө жараша болот да. Бирок рекламадан түшкөн акчалардын баары КТРКнын счетуна түшпөйт. Ал акчалардын баары бизде спецсчет дегенди жоюп койгонсуздар да, урматтуу депутаттар. Спецсчет жок КТРКда азыр. Алардын баары деген эле Минфиндин гана казначействосуна түшөт да. Ошол жактан кайра анан эмне, кайсы жагына жумшалат, ал такыр башка маселе, аны билесиңер процедурасын. Бирок КТРКнын счетуна рекламадан өзү акча түшпөйт, спецсчет жок да бизде. Кайра эле сиздерге берет да. Анда менде мындай суроо: сиз эми демократ деп билебиз да, сиз өмүр бою ушул багытта көз карашыңыз ушундай. Мамлекеттик ушул коомдук телеканалды менчикке берүүгө кандай сиздин көз карашыңыз? Мен жеке көз карашым боюнча мен түп тамырынан каршымын да. Мына азыр бизде 50дөн ашык, 52, 53 телеканал бар азыр Кыргызстандачы. Ар биринин өзүнүн ээси бар. Аларды билесиңер, аны угуп отурганда ошо ээси саясатчы болсо, алар ошо саясатчынын кызыкчылыгын дайым берип турат да. Аякта мындай калыс маалымат деле болбойт көпчүлүгүндө. Өзүлөрүнүн субъективдүү кызыкчылыктарын коргогон маалымат каналдары ачылып кетти. Анан кийин мамлекетти сөзсүз түрдө, биз коомдук баягы корпорация болгонубуз менен, мамлекетти да унутпашыбыз керек да. Мына расмий мамлекеттин бийликтеринин жүргүзүп аткан иштерин туура чагылдырып, ушу мамлекеттин да кызыкчылыгын биз сакташыбыз керек. Ошол эле убакта коомчулуктун да кызыкчылыгын сакташыбыз керек. Себеби мыйзамда ошо так жазылган, бул мамлекеттик ишкана деп жазылган да мыйзамда, бирок коомдук статус алган да, коомдук. Мына ушул жерде да мыйзамдын өзүндө бир карама каршылык бардай сезилет да мага. Себеби мамлекеттик анан коомдук деген экөө эки башка түшүнүк болуп атпайбы. Биз ошону мыйзамга ылайык ошо тең салмактуулукту кармаганга аракет кылып келатабыз да. Мен сүйлөп алайынчы могу жерде. 52, 53 телеканал ачылды дейсиз, алардын баардыгы мамлекетке каршы бир КТР мамлекетти защита кылат деп ойлойсузбу? Кайталап койсоңуз. Менин убактымды токтотуп тургула анда. Ошо 52, 53 канал ачылды, булардын баардыгы мамлекетке каршы бир эле ушул КТРК мамлекетти защита кылат деп ойлойсузбу? Жок. Алардын баардыгы. КТРКдан башка ЭлТР да мамлекеттик да. Жок, ошо. Ал эч кандай коомдук статусу жок, мамлекеттик канал. Бирок мен ойлойм. Мамлекеттик каналдар эле ошо мамлекет защита кылат, анан менчиктер бүт каршы деп ойлойсузбу? Сиздин көз карашыңыз ушундай, демократсызбы? Токтотуп койгула менин убактымды. Рахмат сурооңузга. Мындай да, мисалы, мына эгерде пирамида болбосо, мына Жогорку Кеңешти аябай толук, подробно сиздердин отурумуңарда жакшы көргөзүп атпайбы пирамида каналычы. Эгерде ошондой каналдар болбосо, мисалы, КТРК окшош же болбосо ЭлТРге окшош, мамлекет бийлиги өзүнүн баягы жүргүзүп аткан саясатын элге жеткиликтүү жасап аткан иш аракеттерин көргөзө турган каналдар керек да сөзсүз. Ар бир мамлекетте сөзсүз түрдө мамлекеттин кызыкчылыгын да сактай турган канал керек. Анда мамлекеттик каналдар элге кызмат кылып атабы же бизге, бийликке кызмат кылып атабы? Коомдук каналбы же бул мамлекеттик каналбы? Жок, жалгыз эле бийликке эмес. Мен жана башында, сөздүн башында жооп бердим эле бир суроого, депутаттардын суроосуначы. Мындай да, мамлекетте болуп аткан саясий окуяларды өзүңөрдүн комментарияңар менен коштобостон, ошону болгон факт катары көргөзүп тургула объективдүү түрдө. Ошондой эле коомдо болуп аткан окуяларды, саясий окуяларды дагы ошондой эле көргөзгүлө. Эч качан өзүңөр баягы бир позицияны ээлебегиле. Себеби деген биз эки жакты бирдей карашыбыз керек деп биз айтып келебиз да дайым. Мен сиз менен таптакыр кошулбайм. Менин оюмча, мамлекеттик каналдарды жоюп, менчикке берген бул туура болот. 500 миллион акчаны актабай атат бүгүнкү мамлекеттик каналдар. Бул жакта эркин атаандашуу деген жок. Менин оюмча, менчикке бергенге ушул багытта иш алып барышыбыз керек, урматтуу коллегалар. Бул кишилерди шайлаганда же эртең жетекчисин, КТРКнын жетекчисин шайлаганда, коомдук кеңештин башынан шайлаганда эч кандай эчтеке өзгөрбөгөнүнө көзүбүз жетти. Келечекте мамлекеттик телеканалдарды ушундай 500 миллион каржынын ордуна аларды жоюп туруп, менчикке берип, баардыгына эркин площадка түзүп берсек, ошондо гана өнүгүү болот. Ушулардын баардыгына материал керек, продукты керек, ошондо наоборот жакшы кызмат кылат деп мен ойлойм. Ошону үстүнөн биз, урматтуу депутаттар, бюджетти биз бекитебиз, биз карап, азыр мындай ызы чуу 10 секунд. Алтынбек Турдубаевич. Келечекке ушул шарттарга биз барышыбыз керек. Ошол демократия, ошол либерализм, ошол менчик, ошондо гана өнүгүү болот. Биз азыр жөн эле мына 500 миллион акчаны жөн эле сууга чачкандай чачып атабыз, бул туура. Алтынбек Турдубаевич, мен өзүмдүн жеке көз карашымды айтып коеюн, мүмкүн болсо. Азыр деген атаандаштык Кыргызстанда болуп көрбөгөндөй бар да. Жанагы 53, 54 канал баары тең атаандаштар КТРКнын. Аякта чоң акча айланып атат. Эгер ошолордой биз өзүбүздүн көрүүчүлөрүбүздөн айрылып калабыз. Эгерде биз ошолордон начар, деңгээлибиз ылдый болуп кетсе, бизди көрбөйт. Пультту басып туруп эле каалаган каналын көрө берет азыр элибиз. Ошон үчүн атаандаштык аябай күчтүү бүгүнкү күндө. Бешинчи микрофон, процедуралык маселе. Урматтуу коллегалар, кечирим сурайм, жооп болгондон айтып коеюн деп атам. 500 миллион каржыланып аткан мамлекеттик канал менен кайсы менчик атаандаша алат? Кандай атаандашуу болот? Кандай мындай, бул калыстык эмес да. Элдин акчасы, бюджеттин акчасы менен каржылаган мамлекеттик телеканал менен менчик кантип атааны? 500 миллион акчасы жок да менчиктердин. Мындай рыночный көз караш менен карайлы, эскиче эмес. Рахмат.